Бибизе дүрбөсүндө подкаст берүүсүн угуп жатасыздар. Сиздер менен кайрадан мен Кубат Чекиров. Украинанын Россия басып алган 4 регионунда бир апта мурда башталган референдумдар аяктады. Андагы добуштарды Москва жаңы аймактарды аннексиялап алуу үчүн колдонгон жатат. Бул региондордогу Москва дайындаган чиновниктер добуш берүүгө катышкандар дээрлик бардыгы Россияга кошулууну колдогонун билдирип отчет беришүүдө. Украинанын өкмөтү жана анын союздаштары бул сурамжылоону фикция деп аташууда. Анткени добуш берүү процессине эч ким байкоо салган жок, ошондуктан аны эл аралык деңгээлде мыйзамдуу деп таанышка болбойт дешет. Референдум деп аталган добуш берүү мурда өзүн өзү жарыялап алган Донецк жана Луганск областтарында, кийин Россия басып алган Херсон жана Запорожье областтарында өттү. Россияга чачылган качкындардагы ондогон шайлоо участкаларында добуш бере алышты. Анын ичинде Россия 2014 жылы аннексиялап алган Кырым жарым аралындагы участкаларда дагы добуш берүү уюштурулду. Добуш берүүнүн алдын ала жыйынтыктары боюнча басымдуу көпчүлүк Россияга кошулууну колдоого алды. Украинанын согуштун чеңгелинде калган жалпы аянтынын 15% түзгөн аймакта 4 миллиондой адамга добуш берүү сунушталды. Кремль көзөмөлдөгөн маалымат агенттиктеринин кабарына караганда Донецк менен Луганскийде 99% Россия менен бирге болууну тандап добуш беришти. Бул мындай добуш берүү үчүн адаттан тыш аябай чоң көрсөткүч. Россиянын президенти Путин жогоруда аталган 4 аймакты аннексиялоо жөнүндө жума күнү Орус парламентинин жыйынында жарыя кылат деп күтүлүүдө. 2014 жылы Кырымда ушундай эле эч ким тааныбаган референдум өткөндөн бир нече күндөн кийин жарыя кылынган. Эгер Россия өзү толук көзөмөлүн ала элек 4 регионду кошуп алса, анда бул Орус Украин согушун дагы бир жаңы жана коркунучтуу деңгээлге чыгарышы мүмкүн. Анткени Москва Украинанын өзүнүн аймактарын кайтарып алууга кылган ар бир аракетин суверендүү өлкөнүн аймагына кол салуу катары карашы турган иш. Украинанын президенти Владимир Зеленский Россияны күчкө салып басып алынган аймактарды аннексиялоо аракети менен Бириккен Улуттар Уюмунун уставын эң одоно бузду деп айыптады. Оккупацияланган аймактагы бул фарсты керек болсо референдумдун имитациясы деп аташка болбойт, деди ал шейшембиде кечинде. Президент бул Украинанын оккупацияланган аймагындагы эркектерди Россиянын армиясына мобилизация кылып өз мекенине каршы согушка жиберүүнүн жийиркеничтүү аракети деп айтты. Ошол эле убакта батыш өлкөлөрү Россияга жаңы санкцияларды убада кылууда. Украинанын тышкы иштер министри Дмитрий Кулеба Евробиримдикти Россияга мурдагыдан дагы катаал санкцияларды киргизүүгө чакырды. Россиянын экономикасына сого турган эң олуттуу конкреттүү жооп керек. Референдум деп аталган иштерге реакция канчалык жумшак болгон сайын Россиянын күчөп, улам жаңы аймактарды басып алууга мотивациясы чоң болот, деди ал. Улуу Британия добуш берүүгө көзөмөл кылууга катышкан Россиянын жогорку кызматтагы чиновниктерине жаңы санкцияларды салаарын жарыялады. АКШнын мамлекеттик катчысы Энтони Блинкен батыш Россиянын аннексиясын эч качан тааныбайт деп кайрадан билдирип, Кремльде кошумча ыкчам жана олуттуу каршылык аракеттер болорун эскертти. Украинага шейшембиде иш сапары менен барган Франциянын тышкы иштер министри Кэтрин Колонна добуш берүүнү маскарад деп атады. Россиянын салттуу союздашы Кытайдын тышкы иштер министрлигинин расмий өкүлү өз кезегинде бардык өлкөлөрдүн суверенитети менен аймактык бүтүндүгүн колдоо зарыл деген билдирүү жасады. Президент Путин референдумдарды коргоп сүйлөп, алардын Украина тараптан орустарды жана орус тилдүү калктын куугунтукталышын токтотуу максатында болуп жатканын билдирди. Бул референдум өтүп жаткан бардык аймактардагы элди куткаруу биздин бүткүл коомубуз менен өлкөбүздүн көңүл борборунда, деп белгилеген орус лидери өзүнүн теле кайрылуусунда. Бул BBC дүрбүсүндө подкаст берүүсү болду. Аны мен Кубат Чекиров алып бардым.